Силерге жетпейби андай? Жок, жок, байке, жок. Эмне бул вор, немцы, эмне? Машина сеникиби? А? Машина сеникиби? Жок, дос баламдыкы. Кайсы дос балаң? А, дос балам. Атасыныкы. Айдоочу күбөлүгүн берип койчу. Байке, может, пойдем пообщаемся, байке? Эме кыл. Жанына отур, калгандары кала берсин. Жанына отур да, азыр нарколог алып, сигналдан Байке, можно просто, ну, чтобы документы вам направили? Кылып чаласың, а? Досуң. Досумду возьмите. Меня сфоткай для папы, для папы. Меня, меня, меня. Пап, все. Камма, камма. Жок, мен машинага отурганда айттым, байке, эркекче. Эркекче. Валлахи, я только вышел. Сен машина айдабай калдыңбы? Жок, я, байке, только-только вышел, шаурму себе взять. Мени эстедиңби? Да. Мыйзам бар. Мына көпкө барбайсың, мынтип жашасаңарчы. Эркекче айтайынбы, көпкө барбайсың. Бул силерге оюнчук эмес, жигиттер. Туура сүйлөсө. Бүгүн 27.08.2025 жылы примерно саат 4:30 чамаларында бул автоунаа магистрал Алты Токомбаева көчөсү менен Пудовкина көчөсүнүн кесилишинде вор деп, анан где вы, менты деп чаптап, автомобиль машина жасап жүргөн. Ошол себептен бул автоунааны токтотуп, айдоочулук күбөлүк алып көргөн эмес өмүрүндө. Анан ушинтип айдап, көчөдө номерлерин чечип, мамлекеттик номерлерин, автомобиль машина жасап түшкөн. Учурдан пайдаланып, ата энелер кайрылат элек: бул балдарыңыздарды убагында карабасаңыздар, булардын өмүрү башка бирөөнүн өмүрүнө да зыян келтирип жатат. Булар катуу ылдамдыкта айдашып, айнектерден башын чыгарып, монтип вор деп. Азыр вор деген жашоо заман бүткөн. Азыр мыйзам деген бар, мыйзам иштейт.